Ассаламу алейкум, Марва телеканалынын көрөрмандары жана ошондой эле Насыйкат радиосунун угармандары. Эфирде сиздер Айымдар ааламы берүүсүн көрүп олтурасыздар. Ал эми аны алып барган мен Гүлзада Талайбекова. Кадырлуу көрөрмандар, бүгүн сиздер буйрушса бай мусулман деген темада маегибизди көрө аласыздар. Биздин эфирибизден алыстабастан биз менен бирге болуңуздар. Бүгүн бизде конокто чогуу биргеликте бизнес жаатын аркалап кетилген жаш жубайларыбыз Акылбеков Адыл жана ошондой эле Муратова Сафия. Ассаламу алейкум, бүгүнкү биздин эфирибизге кош келипсиздер. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Чакырганыңызга чоң ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, чоң рахмат. Эмесе сиздерге суроолорубузду узата берели. Бүгүнкү тема буюрса бай мусулман деген темада болмокчу. Анда алгач бизге кызык негизи чогуу сиздер ушул биргеликте бизнес жаатын аркалап келеткенсиздер. Эмесе ушул бизнес жаатын кантип баштап калдыңыздар? Эң алгач ушул боюнча токтолуп кетсеңиздер. Биринчиден баарыңыздарга ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Эфириңиздерге чакырганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Албетте ушундай мусулмандарды колдоп, коштоп, ушундай эфирлерге чакырып турганыңыздарга дагы бир ирет ыраазычылык билдиребиз. Андан кийинки сурооңузга кайрыла турган болсок, биринчи сурооңузда бул мындайча айтканда жаш жубайлар эри менен аялы чогуу жумуш алып бара алабы же чогуу бир ишти жүргүзө алабы дегениңизге эгерде терең түшүнүүгө кире турган болсок, албетте чогуу жумуш алып бара алат. Аллах табарак ва таала Кур'ан-ы Каримде айтат, албетте аялдар сиздердин жардамчыңар дейт. Чындыгында жардамчылардын эң жакшы жардамчысы бул жакшы жубай болгондун себебинен өзүңүн жарымы кабыргаңан жаралган жубай болсо, ошол жубай сенин жардамчың болсо, ишиңде сөзсүз түрдө береке болот. Же болбосо аялыбызды караңгылыкка коюп үйүбүзгө катып алып, аны же бир иш кылдырбастан, же анын укугун тепселеп, же болбосо аны бир жакшылык каалап, аны өзгөртүп, өнүктүрүп, өстүрөлү дегенге салым кошпосок, же болбосо аялыбызды Инстаграмга киргенден тыйып коебуз, же болбосо кирсе кечкери бирөөлөргө мындайча айтканда жаман негативтерди жазып отурушат кээ бир сестраларыбыз. Биздики ушундай бир иш чарада биз келинчегим экөөбүз эфирлерге дагы чыгабыз, чогуу иштерди алып барабыз, бизнестерибизди да чогуу кылабыз. Эмнеге дегенде кыргыздын дагы бир жакшы сөзү бар, кеңешип кескен бармак урубайт дейт. Ошол сыяктуу келинчегиң ушундай бир үй бүлөлүү бизнес кылганда сөзсүз түрдө адамдар бири-бири менен кеңешип, жана ошол ишке салымын кошуп, иштерди астыга жылдырып кылганга сөзсүз түрдө болот. Эмнеге дегенде ар бир жаш жубайларга жана жаңы үй бүлө куруп аткан адамдарга айтат элем, жолдошуңуздарды дайыма колдоп коштоп туруңуздар, жана ошондой эле жолдошторуна дагы айтат элем, келинчегиңиздер деле бир бөтөн адам эмес, өзүңүздөрдүн кабыргаңыздардан жаралган келинчек болгондон кийин бул затты өзүңүздү кандай сыйласаңыз ошондой сыйлап, алга дагы ошондой жакшы мамиле кылып, жана ошондой эле ынтымактуулукта, биримдүүлүктө боло турган болсо, сөзсүз түрдө береке болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат, эгерде кайсылдыр бир үйдө уруш талаш боло турган болсо, ал үйдөн 40 күнгө чейин береке качат дейт. Ошол сыяктуу үй бүлөдө чогуу иш алып барганда сөзсүз түрдө бири-бирин түшүнүп, бири-бирине болгон сүйүү дагы күчөп, дагы жогорулай берет. Ошол себептен иншалла чогуу бизнес алып барыңыздар. Эгерде ишиңиз жүрүшпөй жатса, келинчегиңизди кошуп алыңыз, балким экөөңүздар кеңешип, дагы иш качан өсүп өнүкпөй калат, качан мертвый точкага кирип калганда. Ошол мертвый точкадан сдвиг кылыштын себеби ушул бир жаңылык, бир жаңы бир нерсе киргизүү болот. Ошон үчүн иншалла жаңы сдвиг кылып, бизнестериңиздерди астыга өнүктүрүп, өстүрүп, кеңешип кылсаңыздар болот. Эмнеге дегенде биз мынакей канча деген бизнестерди ачтык. Жекече эле Айнур Стайл бардыгына таанымал болгон Айнур Стайл брендибиз. Эң башынан эгерде Айнур Стайл бренд тууралуу айтып бере турган болсок, бул брендибизди келинчегим экөөбүз ачканбыз, кеңешип, нолдон башталган бизнес, нолдон башталып, нолдон башталганы аз келгенсип, 2-3 жолу дагы нолдон башталган бизнес. Эмнеге дегенде биринчи кеңешкенибизде фирмабыздын атын кандай деп коебуз дегенде, келинчегим ушундай бир жакшы кеңеш айтып, балким кайненебизге жакшы белек кылып,
кайненебиздин атынан коебуз. Кайненесин сыйлап, кайненесинин атынан коелду деп ушу келинчегим айтты эле. Ошол себептен Айнур Style деп аталып калды. Айнур Style брендибиз азыркы күнү 100дөн ашык Кыргызстандын ичинде эле интернет-магазин жана розничный продажа бир дааналап саткан магазиндер менен иштешебиз. Андан сырткары биз дүң соода менен алектенебиз. Именно ошо Айнур Style брендибиз. Биздин товарларыбыз дүйнө жүзүнүн мындайча айтсам, Африкага гана жете элек, калган бардык жака жетти, иншалла. Африкага дагы жетер күнү болот. Бирок Америка, Европа ар бир мамлекетке жеткен. Бул биздин колубуздан алардын колуна жеткен деп айта алам. Эмнеге дегенде, биздин продажаларыбыз жана ошол нерсени өнүктүргөнүбүз мындайча айтканда ар бир адамга өзүнө жеткиликтүү деңгээлде болду. Башка магазиндерден дагы айырмачылыгыбыз, биз дайыма акция кылып турабыз. Андан сырткары ар бир адамга жеткирип берүү Кыргызстан ичи бою бекер, Кыргызстан ичи бүткүл доставкаларыбыз бекер. Жана ошондой эле оптом продажаларга биз онлайн продажаларга бүткүл шарттарын түзүп беребиз. Ар бир адамга мындайча айтканда индивидуальный сүрөттөрүн жаңы бир деңгээлде сунуштайбыз. Биздин Тордойдо 2 точкабыз бар, жана ошондой эле филиалыбыз Кадамжайда, Халимон базарында дагы ачылган. Бул эми бир брендибиз тууралуу эле кыска сөз болду. Эми бул брендте бүгүнкү күнү 2000ге жакын кызга уже хижаб кийгиздик, алхамдулилlah. Жана ошондой эле кийинки бизнестерибиз тууралуу айта турган болсок, кыскача эле үзүмдүү кылып айтып берейин. Bundan сырткары биз Umra официал фирмасын жаңы ачтык. Бул декабрь айында ачылган фирмабыз. Umra официал фирмасы бүгүнкү күнү 4 жерде филиалы бар. Эң башкысы Московская Гоголя Ислам университетинин маңдайында. Ал жерде мындайча айтканда головной офис кылып, мындайча таркай турган жерин ошо жер кылдык. Жана андан сырткары Ош шаарына, Кадамжайга жана Ат башыга ачтык. Umra официал фирмасынын филиалдарын. Бул фирмабыздан бүгүнкү күнү 600дөн ашыгыраак адам умрага барып келди. Чындыгында ар бир нерсенин мындайча айтканда бир максатта ачылат эмеспи? Хижабтын максаты биз ушул өзүбүздүн Кыргызстандыбыз келечекте өзгөрүлүп кетпесин деп, келечекте биздин кыргыз элибиз мынакей Ошко бара турган болсок, ал жерде өзбектер көп болгондун себебинен кээ биргилерибиз оштук диалект менен сүйлөйт. Чүйдө мурун билесиздер, мен чүйдө окуп, мектепти чүйдө бүтүргөм. Бул жерде башында келгенибизде жалаң орусча сүйлөшөт эле. Биз ушундай оомак калк болгонубуздун себебинен биздин каада салтыбыз, үрп адаттарыбыз жок болуп кетпесин деп, өзүбүздүн мындайча айтканда мусулмандарыбыз же арабташып, же болбосо Малайзияга окшоп, же түрктөргө окшоп кийинип кетпештин себебинен биз ушул фирманы өзүбүз негиздеп, атайын кыргыздарга, атайын кыргызча кийимдерди дагы тартуулап, ушул нерсени мындайча айтканда башка бирөөдү ээрчиме болуп ээрчип кетпештин себебинен бул нерсени өзүбүзгө жоопкерчилик алдык. Ал эми Umra официал фирмасында биз үчүн өтө көйгөйлүү маселелер болду. Эмнеге дегенде, мен Умрага барабыз деп келинчегим экөөбүз ушундай бир жакшы ниет кылдык эле. Эми айтып берсем окуя көп. Мындай болду. Апам менен келинчегими үчөөбүз барганга бир кеминде бир $10,000 кетет экен. Эмнеге дегенде, биз эми барганда куру кол барып алып, ушундай бир жакшы жерге барганга барып, жакшы сарптап, элдерге кызмат кылып берип, койлорун союп, ушундай бир жакшы икрам кылып, тамак аштарына чейин алып берип, кызмат кылалы деген ниетте барабыз деп эсептеттирип, анан фирмалар жөнүндө маалымат алдык. 10 жыл, 12 жылдан бери иштеген фирмалар бар экен, бирок 40 жылдан бери имам болуп, 40 жылдан бери ушу эл башкарып, диний өкүл болуп туруп, бир жолу умрага, бир жолу ажыга бар элек молдолорубуз бар экен, мечиттерде имам болгон. Андай адамдардын списогун түзсөк 150 адам болду. Анан кийин мен өзүмүн ишенген адамдарымы баарын чакырып, ушундай кеңештим. Келиңиздер, фирма ачалы. Ал фирманы мындайча айтканда бүткүл чыгымдарын биз көтөрүп берели. Бүткүл чыгымдарын биз көтөрөлү. Ушул нерсенин, ушул адамдарды барып келишине жол ачалы деп биринчи салымыбыз ошол болду. Ошол себептен бүгүнкү күнү канча деген адамдар, мынакей канча деген имамдар, мына кече жакында эле 40 жыл болду имам болуп,
умрага мындайча айтканда сапарына белек кылып келдик. Бир байкебиз болсо 30 жылдан бери имам дамла киши экен, өтө илимдүү, билимдүү киши экен. Ушундай акча чогултуп, быйыл умрага ажыга барамын деп турган адам ушундай акча чогултуп отурган экен, баласы кайтыш болуп кетти. Баласы кайтыш болуп кеткенде, баягы бизде чыгымдар бар, билесиздер. Азыркы учурда Кудайга шүгүр, ушу биздин ажыбыз Садыр Нуркожоевич жаңы закон киргизип, малдар союлбасын, мүнтпесин деп жаңы указ чыгарды. Ошол себептен ага чейин чыгып калгандын себебинен бүткүл чыгымдары кетип, умрага барга турган акчасын баары жок болгон экен. Бирок ошондо биз Кадам жайга филиал ачканда мен аксакалдын бул окуясын угуп дароо айттым, сизге белек кылдык умрага. Сиз барып келиңиз деп сертификат уручайт этип берсек, аксакал умрага барып келди. Ал дагы биз үчүн бул мындайча айтканда өзүбүздүн кыргыз элибизге жардам берүү. Чындыгында бир адамдын колунда акчасы бар болсо, ал адам көбүрөөк жардам бере алат. Ошол себептен биздин мээнетибиз ошол себептен ушундай акчаларды табып элдерге жардам берели дегенибиз чындыгында ушундай. Эмнеге дегенде Аллах табарак ва таала Куранда деле айтып атат. Алсыз пенде менен күчтүү пенде барабар болбойт деп. Ошондой эле ушул экинчи фирмабыз ушул болду. Андан сырткары дагы эмне бизнес менен алектенебиз десек, биз домдор менен алектенебиз. Үй алып сатабыз, үйлөрдү алып, мындайча айтканда, үйдүн санын көбөйтөбүз. Бул бая буга чейин дагы сүйлөп атканыбызда айттык эле, Умра официал фирмасын 2-3 жолу нолдон баштадык депчи. Нолдон баштаганыбыз ушундай болду. Бир күнү 3 квартира чыгып калды. Бир домдон, бир подъезден 3 квартира. Аны үчүн $63,000 беришибиз керек болду. Биз ошого толук товарларды сатышыбыз керек болуп, машиналарды сатып, өзүбүздүн акчабызды кошуп беришибиз керек болду. Ошентип полный товарды сатып, кайра нолдон бизнести баштадык. Андан сырткары, домдордон сырткары азыркы учурда дагы 2 цехибиз бар, швейный цехибиз. Швейный цех дагы иштетебиз. Анан машина менен, машинада калып сатабыз. Эми ар бир иште береке бар. Качан ал инсан бүткүл нерсеге Алланы коюп, өзүн дагы алдабастан, жана мындайча айтканда, колун таштап койбостон, ушул нерседен мен береке табамын деп токтобостон аракет кыла турган болсо, иншалла ошондо ал адам ийгиликке жетет деп ишенебиз, иншалла. Машалла. Алла разы болсун. Сиздердин өзүңүздөрдүн бизнесиңиздерди угуп, чындыгында Кыргызстанда кандай сыймактана турган биздин жаш жубайлар бар экендигин көрүп аябай ыраазы болдум. Дагы да ишиңиздерге ийгилик, илгерилей берсин буюрса. Анан экинчи суроо буюрса, темабыз өзү бай мусулман деп аталып атат. Азыр биз Сафия айымыбызга да берели кыскача. Бай мусулман деген сөздү кандай түшүнөсүз? Негизи эле чыныгы мусулман айтабыз го, мисалы чыныгы мусулман кедей болушу мүмкүн эмес депчи. Эмесе кыскача токтолуп кетсеңиз. Анан бул суроосуна мен эми баягы сбивать этип атканымын бир белгиси. Мындай кылалы. Биринчи мен хадисти айтып берейин. Сахабалардын окуясын, анан кийин келинчегим кичине коштоп берсин. Албетте улуу сөздү мындайча айтканда биринчи орунга койгонубуз жакшыраак болот. Биринчиден мындай болду. Ар бир адам байлык дегенде, бактылуулук дегенде эмне нерсени түшүнөт? Мынакей бай мусулман дегенде адамдарыбыз кимди элестетет? Бай мусулман дегенде биз чындыгында Сулейман алейхиссаламды элестетебиз. Ал пайгамбарыбыз алейхиссалам ушунчалык бай болгон, жада келсе жиндер дагы адамдар дагы баш ийген. Ал эми өзүбүздүн сахабалардан айта турган болсок, 2 белгилүү сахаба бар, даанышман бай сахабаларыбыз. Бул Саад ибн Аби Вакас радиллаху анху таала менен Абдурахман ибн Ауф радиллаху анху таала. Ушул 2 сахаба тууралуу кыскача айтып бере турган болсом, эгерде уруксат берсеңиздер, кененирээк айтып берейин, болбосо кыскараак айтып берейин. Кенен айтып бериңиздер. Мындай, чындыгында мусулман байлык эмес, биринчи жүрөгүн Аллага байлаган, экинчиден ар бир мээнетте сөзсүз түрдө ийгилик бар. Эмнеге дегенде, инсан бүткүл нерсесин жоготкондо дагы кайра байыганга мүмкүнчүлүгү бар. Эмнеге дегенде, ал ким Аллахты тапса, ал бардык нерсени тапты. Ким Аллахты жоготсо, ал бардык нерсени жоготtu. Чындыгында байлык бул адам өзүнүн мындайча айтканда аракетине жараша табылуучу нерсе да. Мынакей, келиңиздер, байлык тууралуу, бай мусулмандык тууралуу кененирээк айтып бере турган болсом, биринчиден Аллах табарак ва таала 2 түрдүү рызкы берет. Биринчиси адылдыгы менен, экинчиси рахмандыгы менен.
Караңыздар, рахмандыгы менен берүүчү ырыскы ар бир инсаниятка абасы, тамак ашы, тагдырына жазылган нерселери бар го. Бүт тамак ашы бир жерге келсең бирөө бир мындайча айтканда хадия кылып койду же болбосо бир кишине иштеп коюп бир нерсени мындай белек алып калдың, күндө абабыз жеген тамагыбыз бир жеке конокко барып калдың, ошол жерден жеген нерсеси бул баардыгы рахмандык сыфаты менен берилген ырыскы. Ал эми экинчи ырыскыга кайтыла турган болсок, бул Аллах Табарак ва Тааланын адылдыгы менен берилүүчү ырыскы болгондун себебинен бул адылдык менен берилген ырыскы ушундай бир нерсе экен, адам канчалык аракет кылса, ошол себептен берилүүчү ырыскы экен. Көрдүңүздөрбү? Дүйнө жүзүндө мындайча айтканда колу жок адам деле миллионер. Колу буту жок дагы адам миллионерлер бар. Эмнеге? Ал мындай ойлосоң колу менен иш кылыш керек эле. Бирок ал адам миллионер. Колу да жок, буту да жок. Көрдүңүздөрбү? Ал өзү жада келсе база албайт. Бирок ал тили менен аракети, көрдүңүздөрбү? Биринчи очередте ушул аракетти коюшубуз керек. Качан биз аракетти койгонубузда, ошондо биз ийгиликке жетет экенбиз. Көрдүңүздөрбү? А биздикилер биринчиде ойлойт, мен тытынсам эле, мынтсам эле. Жок. Биринчиде дайыма адилеттүү жазыш керек. Ар бир ишти талдаш керек. Эмне үчүн мындай кылып атам? Ар бир нерсени чечим кылып берсе болот. Азыр мен бул тууралуу дагы сахабалар жөнүндө далилдерин айтып берейин. Мындай болот. Бардыгыңыздарга белгилүү болгон бай сахабабыз Абдурахман ибн Ауф радиллаху анху таала Меккеден Мединага хижра кылганда бүткүл нерсесин таштап чыгып кетип атса, ал кишинин сыртындагы кийими элдер бардыгы сен ушу байлыкты ушул жерден таптың. Ошол себептен сен бизге чыштап кетишиң керек деп анын бүткүл байлыгын алып коюшту. Ал чыгып кетип атканда жолдон жада келсе бирөө кармап туруп, сенин үстүңдөгү кийим да ушул жерден алынган деп жада келсе кийимин чечип алып койду. Көрдүңүзбү? Эч нерсеси жок эле. Эч нерсеси калбады. Бул адамды мындайча айтканда биздикилер эч нерсеси калбаса, же жолдошу менен ажырашып кетсе, же болбосо иши жүрүшпөй калса, же болбосо коронавирус болуп калса, же болбосо дагы бир пандемия болуп жабылып калса, же болбосо иши кичине жүрүшпөй калса эле дароо депрессияга кирип кетишет. Жок. Биз антпешибиз керек. Эмнеге? Эмнеге дегенде бүткүл нерсебизди Аллах берип атат. Бизди жараткан Роббел Иззати зат бизди берип сынап көрдү, эми алып сынап атат. Ошон үчүн ошондой түшүнүп, биз үмүтүбүздү үзбөстөн Кудайым жазган тагдырыбызга кадаралла кылып, Кудай жазган тагдырды мен аламын. Бирок мен ошол нерсеге аракет кыламын. Эч качан колумду таштабаймын деп аракет кылса, караңыздар, Абдурахман ибн Ауф радиллаху анху таала келгенден кийин, Мединага келгенден кийин 3 күндөн кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга баягы жаңы үйлөнгөн адамдар, өзүнчө бир кийимдерди кийип, өзүнчө бир белгилери бар эле арабтардын. Ошентип турганда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: Абдурахман, сен кече эле эчтекеси жок келдиң го?" дейт. Сен эчтекеси жок келдиң го десе, "Я Расулулла, сонун бир той кылалычы" дейт. Көрдүңүздөр, сонун бир той кылалычы дейт. Караңыздар, бул жерден дагы бир насаат: адам чөкпөсө ийгиликке жетет. Көрдүңүздөрбү? Эми дагы бир нерсени айтып бере турган болсом, Абдурахман ибн Ауф радиллаху анху таала келгенде, Саат ибн Аби Вакас радиллаху анху экөөнүн бир тууган кылды пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Экөөнүн бир тууган кылды эле. Бир тууган кылганда Саат ибн Аби Вакас радиллаху анху эмне деди? Мен мусулман катары сага толук жардамын берейин деди. Толук жардамын берейин деди. Мынакей сиздерге мурун келген каныкей бир тууганыбыз Асмакани ошол тууганыбыз дагы мынакей эфирде айтып берди, мына София эже да жардам берген ишибизди кылганга деп. Ошол сыяктуу биз башка бир мусулмандуу бир туугандарга дагы ишти алып кетиштин үйрөтүп жардам беришебиз иншалла. Неге дегенде канча деген магазиндерге бөлүшүп берип, үйрөтүшүп бергенбиз. Эми караңыздар, Саат ибн Аби Вакас радиллаху анху ошонсо дагы эмне деди Абдурахман ибн Ауф радиллаху анху? Мени базарга алып барып кой. Наркы жагын мен өзүм эптеп кетем деди. Көрдүңүздөрбү? Ал эмнени түшүндүрөт? Ал нерсе ушундай бир нерсени мындайча айтканда жыйынтыктап берет. Ал базарга барганда ал акчасы жок эле. Туурабы? Акчасы жок эле. Бирок ал үмүтүн үзгөн жок. Эч нерсеси жок эле. Бирок анын бир аты бар эле. Аты дегенде өзүнүн аты. Ал Абдурахман ибн Ауф болчу. Радиллаху анху. Эмнеге? Адамдар жада келсе ушундай сенин бир сыфатыңы баглаш керек. Сен өзүң сыфаттуу болушуң керек. Алдабашың керек. Эмнеге дегенде алдаганды Аллах Таала арам кылды. Бирөөдүн аркысын жебешиң керек. Бирөөгө аманатын кайра кайтарып беришиң керек. Мынакей ошол себептен барганда 2000 төнү бир риваятта ошо 2000 төнү оптон мындайча айтканда бардыгынан карыз калды. Мага бир күнгө карызга берип тургула. Мен сиздерге эртең кайтарып берем деп алар менен соодалашып 2000 төнү алды. Алардын арасында кээ-биркилери жабдыгы менен эле, мындайча айтканда кыргыз тили менен токуму менен эле, бирөө арканы менен эле, бирөө жиби менен эле.
Ал ушундай кылды. Төөлөрдүн бардыгынын жабдыктарын чечип, аркандарын чечип, 2000 төөнү канча акча калган болсо, ошончо акчага кайра берди элдерге. Оптом сатты. Көрдүңүздөрбү? Дүң сатты. Бирок анда эмне? Арканы калды, жиби калды, токуму калды, мындайча айтканда ээрлери калды. Ошо бардык нерсе ага калды. Куржуну калды. Ошо нерсенин бардыгын кайра элдерге сатты. Bir күндө ал зекет бере турган деңгээлде пайда көрдү. Көрдүңүздөрбү? Биз ушул нерсени көбүбүз үйрөнө албай атабыз. Ал эмне деген? Ар бир иште биз шашып кетебиз, же болбосо жалкоолук кылып коебуз. Ушул эки биздин душманыбыз. Жалкоолук менен шашып кетүү. Ушул нерсени биз таштап кое турган болсок, караңыздар. Жалкоолукту таштай турган болсок, биз аракет кылабыз. Бирок өтө катуу аракет кылып берсек дагы, ал ишти кантип алып жүрсө болот экенин көрбөй калышыбыз мүмкүн да. Көрдүңүздөрбү? Ошол себептен ишти кылдыңбы? Сөзсүз түрдө отуруп ойлон. Мен туура кылып атамбы? Башка бирөөдү кара, башка бирөө кантип иштеп атат? Туура. Сенин мамилең жакшы болсо, ар бир адам сага үйрөтүп берет. Мынакей биз азыр Умра официал фирмасын ачканыбызда, мен азыркы учурда башка бүткүл чоң 10 жыл, 12 жылдан бери иштеп жүргөн фирмалардын бүткүл жетекчилери менен жакшы мамиледебиз. Алар мага эң кичинекей адам катары, мындайча эң жаш адам катары жакшы мамиле кылышат. Мен да аларды сыйлап, урматтап, алар ушул жылга чейин кыргыз элибизде Умрага барышында себепкер болгондоруна сыйлап, аларга да жакшы мамиле кылам. Көрдүңүзбү? Ушул нерсени биздикилер же өз өнүгүп өзүп кеткенде өзүн текебер кылып туруп башкача алып жүрөт, же болбосо бүт асманга чыгып алат да булуттун арагынан түшпөй коет. Жок, бардыгыбыз бирдейбиз. Биздин эмне айырмабыз бар? Эч бир айырмабыз жок. Өтө жакшы кеңеш айттыңыз да. Чындыгында мисалы бай адам дегенде көпчүлүгүбүз ойлойбуз да, бул деген сыкым, же болбосо акчасын дара көрбөйт, бунда деген 2 этажный, 3 этажный үй там бар, машинасы болсо деле акчасын бербегенде деле көрүп атпайбызбы? Негизи азыр мисалы чыныгы бай мусулман кандай болуш керек? Ошол боюнча мисалы сиз аябай сонун кеңеш айтып өттүңүз. Менимче биздин мына көрөрмандар, угармандар ушул боюнча ойлонуп да калды болуш керек. Негизи Аллах жолунда жүргөн, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн жасаган ар бир иш аракетте сөзсүз түрдө береке болорун иншаллах дагы бир далилдедиңиз да. Алла ыраазы болсун. Анан башында айтып кетпедиңиз, мисалы 2-3 жол баштадык депчи. Негизи жанагы миллионерлер же болбосо миллиардерлер десек деле, алар дегенде эле ар бир жумушту баштаганда, мисалы бир жумушунда банкрот болгондор көп болот экен. Анан ошол банкроттун себебинен дагы эми артка кайтпай турган кандай жолдор бар экендигин дагы билип калышат да. Сиздерде деле ушундай жагдайлар болду беле? Ооба. Мындай жагдайлар бизде аябай көп болгон. Эмнеге дегенде, ар түрдүү бизнестер болот. Кээде адамдардын мындайча айтканда человеческий фактор болуп элдер кылбай коет, же болбосо сен бирөөгө ишенсең ал сени урдап, мындайча айтканда сага кыянат кылып койгондор болот. Ишенип жүргөн адамдарың сага кастык кылып коет. Ар бир бизнесте, ар бир иште биз андай адамдар менен жолукканбыз. Умра официал фирмабыздын ачылышы кече эле болсо, анда деле толтура иштери бар. Ошол сыяктуу ар бир иште өзүнчө бир түйшүгү бар. Биз мындай кылышыбыз керек экен. Бизде адамдарыбызды ушул сурооңузга кечиресиздер, мен чындыгында сиздерге аябай көп сүйлөп атам. Бирок мындайча айтканда өзүмүн элиме күйгөнгө акым бар. Биринчиден, экинчиден элибизге ушундай бир кам көрүп, канчадан бери мына мен анализировать этип туруш керек да. Элибиздин акыбалын мен сиздерге анализдеп бере турган болсом, мындай болду да. Биринчи хижама чыкканда кыздарыбыздын, байкелерибиздин бардыгы барып хижаманы үйрөндү. Кийин СММди бардыгы үйрөндү. Мындай да, эрчиме. Бардыгы тоого кеттик десе, бардыгы тоого кетип атат. Бардыгы сайга түштүк десе, сайга түшүп атат. Эмнеге? Сиз эмнеге өзүңүздүн сүйбөгөн ишиңизди кыласыз? Көрдүңүзбү? Биздикилер ушул нерсени түшүндүрүп бере албай атабыз. Бизнести алып жүрүштө жана алда сөзсүз түрдө түйшүк болот. Например, СММди үйрөткөндөр силер 20 000, 30 000ден пайда көрөсүздөр, 60 000, 1000, 100 000, 150 000 дейт. Биздин кыздарыбыз ал нерсени угуп алып, мен 150 000 пайда көрөткөм деп окуп алат, өзүнүн акчасын кетирип, бирок ишке келгенде андай эмес. Эмнеге андай болуп атат? Көрдүңүзбү? Эмнеге дегенде, биринчиден сен ал жумушту сүйүп кылган эмессиң. Сен буну өзүңдүн кесибиң катары көргөн эмессиң. Сен бул бизнес тууралуу терең ой жүгүрткөн эмессиң. Сага керекпи, керек эмеспи? Ал нерсени үйрөнгөн эмессиң. Макияжга деди, бардыгы макияжга кетти. Бардыгы СММге кетти, СММге. Таргетке кетти, бардыгы таргетке кетти. Китеп окууга кетти, бардыгы китеп.
Эми эмне болду? Сизге кереги жок нерселерди кылып атасыз. Ошол себептен ар бирөөңүздөргө бизнестин тактикасын үйрөтүп берели дедим эле. Эмнеге дегенде бизнесте сыноолордо дайыма болот. Эгерде сиздин бизнесиңиз сыноо болбосо, жана өйдө ылдый болуп турбаса, анда ал бизнесиңиз жакынкы учурда банкрот болосуз. Эмнеге дегенде ал мертвый точкага түшүп калат. Мертвый точкага түшөрү менен сиз уже ал бизнес тууралуу ойлонбой каласыз. Ошол себептен ал бизнесиңиз жакынкы арада банкрот болот. Түшүнүктүбү? Ошону жакшы түшүнүшүңүздөр. Эгерде сиздин бизнесиңизде дайыма сыноо болуп турса, значит сиздин жумушуңуз жылып аткандын бир белгиси. Эгерде жылбай эле дайыма мындайча айтканда все как по полочкам болгон сыяктуу болуп, бүт тегиз эле кете берсе, анда сиз жакынкы арада банкрот болушуңузду күтүңүз. Эмнеге дегенде бизнесте сыноо болгондо адамды эки нерсе өзгөртөт. Бирөөсү сүйүү, экинчиси согуш. Ушул эки нерсе сенин ишиңде да болуп туруш керек. Ошондо сен өнүгөсүң. Болбосо сүйүү же согуш болуп турбаса, сенин бизнесиң аркага кетет. Ошону билиш керек. Экинчи маселе баягы нерсени тереңирээк айтып берейин. Бизнести кандай кылып жүргүзсөк. Урматтуу туугандар, урматтуу угармандар, ушул нерсени жазып аласыздарбы же болбосо жакшыраак угуп аласыздарбы? Сиздерге тереңирээк айтып берип кетүүгө уруксат этиңиздер. Мындай экен да, биздикилер биринчиден өз эмнени жакшы көрөт экенин билбейт. Сиз как личность катары өзүңүздүн жакшы көргөн биринчи приоритеттериңизди жазыңыз. Самсыны жакшы көрсөңүз, жада кезде самсыны жакшы көрөм деңиз. Сүрөт тартканды жакшы көрсөңүз, сүрөт тартканды жакшы көрөм деңиз. Ырдаганды жакшы көрсөңүз, ырдаганды жакшы көрөм деңиз. Биринчиден. Ошогул жакшы көргөн нерсеңизге экинчи Аллахты кошуңуз. Ошондо Аллах кайсы нерсени тыйды, кайсы нерсени кошту, ошол нерсени Аллах өзү эле талдап коет. Көрдүңүзбү? Талдап койду. Эми үчүнчү ишиңиз кандай десе, бүткүл бизнести нолдон акча кетирбестен кантип баштасам болот деп ой жүгүртүш керек. Көрдүңүзбү? Мен өткөндө бирөөгө айтсам, совет сурап калды. Айттым го өткөндө, бир аз жалкоорок туугандарыбыз бар. Менден совет сурап калды. Кантип бизнес кылсак болот депчи. Анан мен айттым, толтура бизнес кылсаң болот. Кантип дейт. Биринчиден 10 тетрадь ал десем, дейт. 10 тетрадь ал. Сен ичине бүткүл бизнестердин атын эле жазып чык. Мынакей, бул жер, например, радио болсо, ушу радиону ачыш үчүн эмне керек? Бүт нерсесин ар бир бизнести бизнес план катары 10 тетрадь түзүп бүт. Жазып бер. Анан кийин ошогул 10 тетрадь толуп бүткөндөн кийин кайра бир айың кетир, ошогул 10 тетрадь толло бизнестерди бүт кантип ушул нерсеге бекер жетсем болот экенин жолун изде. Көрдүңүзбү? Жолун издесин. Эми элестетиң, 10 тетрадьга жазган бизнестен кеминде бир 10 бизнести ачса болот. Акчасы жок. Көрдүңүзбү? Нолдон. Бул бизнестин эң чоң бир секрети. Эмнеге дегенде, эшмат жардам бере коет, тешмат жардам бере коет, же өзүң эле иш жүргүзө коесуң. Интернет магазин ачыштан ким тыят? Биздикилер SMM'ге немеге окуйт. Анын сага эмне кереги бар? Хорошо, сен үйрөн, жакшы жасашты үйрөнүп ал. Бирок китепти сен мурун окубайт элең. Шыр окуганың менен сага эмне кереги бар? Туура? Жок. Түшүнүп оку. Сен ал китептен бир маани чыгарышың керек, ой чыгарышың керек. Эмнеге? Сен ал акчаңы лучше бир бизнеске жумша. Ал сага пайда бере берсин. Пайда бергенден кийин, мындайча айтканда, сен нолдон бизнести баштадың. Биринчи акчаны эч качан салбаңыздар бизнеске. Бизнеске сала турган, салбай турган бизнестер болот. Адам качан бизнеске акча салып башташ керек, качан акча салбай туруп баштаган бизнестер пайда бергенден кийин, ушул нерсени түшүнүп алыңыздар. Бардыңыздар акча бербей турган бизнестен акча салбай туруп бизнести баштаңыздар. Андан түшкөн акчадан акча салып туруп баштай турган бизнести баштаңыздар. Бая мен айтып кеттим го. Ошо тетрадьда эң минимализм. $1000 чейин салсам баштала турган бизнестерди отдельно бөлүңүз. Биринчи сиз нолдон баштаңыз. Эмнеге дегенде сиз өзүңүздү вдохновлять этесиз. Сиз өзүңүз жекече рахат аласыз. Өзүңүз жекече өсүү болосуз. Ошондо анан кийин сиз акча салып туруп баштай турган бизнести кыласыз. Ошондо ийгилик болот. А болбосо сиз бизнести билбей туруп эле кээ бир адамдарыбыз ушундай бир сонун бизнес айтат. Уксаңыз, мен бир 2 жылдан кийин кыламын деген бизнести сага айтып берет да. Сен аны кантип баштайсың десем, жок, бул жерде акча издеп атам. Сен акчаңы издегенче элдин баары кылып, анын уже өтүп кетет. Же анда ошончолук эле болбой атсаң, жадный болбо.
бирөө менен бөлүш, бирөө сен менен чогуу кылышсын. ооба. Кээ биркилер ушинтип эле менде сонун идея бар. Мен жакшы проекттерди даярдадым. Сенин проектиң ноль. Эмнеге? Эмнеге дегенде сен акча салбадың. Туура да. Мисалы тоо болсо тоонун ары жагына чокусуна чыгыш үчүн кандай кыйынчылыктар бар, а биз болсо дароо эле чокусун карайбыз да кантип чокусуна чыгам деп элечи. Алсаңардай биз дагы бир эме айта кетейин. Кошумча Инстаграмдан көпчүлүк эже сиңдилер акча сурашат да. Акчам жок, мага акча берип туруңузчу же студенттер, колундан иш келген эже сиңдилер дагы акча сурап калышат да. Эми капа болушпасын эфирде айтканым үчүн. Бирок мен ошолорго бир окуяны айткым келет да. Бир киши мындай таштын үстүндө бир урукчан карганы карап отурат экен да. Өзү иш кылган киши экен да. Анан урукчан карганы карап отурса, башка бир карга келип оозуна тамак салат экен да. Урукчан карганы карапчы. Анан баягы киши, оказывается, Аллах Таала көрсө, Аллах Таала мага мен иш кылбасам деле мага рызкы бере турбайбы? Жанагы урукчан карга сыяктуу. Рызкы бере турбайбы деп бир данышманга келип айтат да. Мен ушинтсем дагы болот турбайбы? Мына урукчан каргага башка карга келип оозуна тамак салды, Аллах Таала иштесем деле рызкы берет экен деп айтса, жанагы данышман айтат да, сен ошол урукчан каргадай болгуң келеби же жем алып келип салган каргадай болгуң келеби депчи. Азыр мен көпчүлүк эже сиңдилерге айткым келет да, мындай сиздер дагы мындай тандоо бар дегеним да. Ооба, туура. Негизи жанакы бизде ушундай бир маселе бар да, колу буту сак саламат болуп туруп, ден соолугу сак саламат болуп туруп эле биз бирөөдөн жардам, бирөөдөн мындай жанакы бере турган эмес, ала тургандардан болуп калдык да. Алууну көп сүйгөндөр өтө көп. Анын деле толук мүмкүнчүлүгү бар, жөндөмү бар. Ошол нерсеге мындай акыл жүгүрткүсү келбейт. Сиз айткандай жалкоолукка көбүрөөк басым жасап аткандардан да. Туура. Анан азыркы учурда бир топ бир канча иш чараларда алып чыгып келеткенсиздер, анан жолугум өнүгүмдүн башаты деген темада, Буюрса ушул иш чараңыздар боюнча да кыскача айтып өтсөңүздөр, кантип баштап калдыңыздар? Анан азыркы учурда дагы болот экен ушул иш чара боюнча кыскача, Бул идея биринчи негизи биз могу хижап саткандан баштап көпчүлүк кыздар мен да хижап кийет элем. Анан мага хижап бербейсизби? Мен мүмкүнчүлүгүм жок болуп атат, акча жок. Мага хижап, көйнөк, жолук бекерге бериңиз деп көпчүлүк кыздар жазат да. Анан биз аларды дордойго чакырып, макулдап кийгизип жөнөтүп жүргөнбүз. Анан ошол спрос аябай көп. Анан биз ойлодук, ушул нерсени мындай бир чоң деңгээлде өткөрсөк кандай болот? Себеби хижап кийем деген кыздар аябай көп экен деп. Бул идеяны жолдошума айтсам, жолдошум колдоп, машалла, сонун давай мен колдойм, мен сени ар дайым билесиң колдоп турам деп жолдошум айтты. Анан бул идеяны кандай ашырыш керек, ишке ашырыш керек? Себеби биз чоң деңгээлде мындай иш чара өткөргөнбүз биз тамырда. Анан иштеген акчаларыбызды дагы бул дүйнөнү да алып кетели, акыретти да алып кетели. Ошону бирдей алып кетели деп максат ошондой койгонбуз. Анан чоң бир эжелерди чакырдык, коомдо аты чыккан эжелерди, Нурзат Токтосунова, өзүбүздүн жеңеке Сидра Турсунова, Амаль Миранова эжекелерди чакырганбыз. Өзүмдүн подружкам Скакова, Медина Скакова, ушу чогуу баарыбыз отуруп бул теманы мен ачтым. Ушундай идея болуп атат бизде. Ушуну кандай ишке ашырсак болот депчи. Эми ал учурда пандемия болчу. Пандемия жаңы бүткөн учур болчу, ошо жаңы бүтүп кайра башталып ушундай учурлар болчу да. Анан көбү бизге совет берди, эми аз эле мындай үйдө эле өткөрүп койбойсуңбу? Бир коттедж үйлөрдөн эле өткөрүп койбойсуңбу? Эми пандемия болуп атат, анан запрет коюлат. Көп киши чогулганга мүмкүн эмес деп ушундай бир эме идеяларды айткан. Анан көпчүлүк эжекелерибиз эми идеяң жакшы экен. Эми ушинтип өткөрсөң болот деп айтышты да. Анан биз кайра дагы өзүбүз жолдошум экөөбүз ойлонуп отуруп, жок, биздин идеябыз мындай масштабна болуш керек, бул бүткүл дүйнөгө жайылыш керек. Кыргызстан эле эмес, бүткүл дүйнөгө жайылабыз. Иншалла могу Россияга дагы, Казакстан бизди көрүп улап кетсе жакшы, башкалар улап кетсе жакшы деп ушинтип анан масштабна кылганбыз да. Башында биринчи ошо. Машалла. Биринчисин кийгизгенибизде эми бул максат мындай болду да, бизде толтура молдолор менен да кеңештик. Өзүбүздүн мына айтып аткан сестралардын арасынан деле антпегиле, антсеңер эртең силерди минтет, тигинтет деген коркутуу үркүтүүлөр болду. Чындыгында мен өзүм кыргыздын уулу болсом, кыргыздын кичинекейимден бери кыргызды даңазалап, кыргыздын атын
чоңуларга болсо дагы чыгарайын деген адам болсом мени кантип антмегиле, силер бизди чөктүрбөгүлө, биз кылабыз бул нерсени. Эмнеге дегенде адамдарга жөн эле хижап берип кетирип атканыбызда биз мындай нерсеге душар болдук да. Кээ бирки адамдар кийет дагы караңгылыкка кирип кетет. Хижап кийет дагы как будто баягы мусулман эмес да. Мындайча айтканда сен аны көрөсүң. Сен ал кече эле хижап кийди. Бирок ал адам диндеги эмес эле нерсени диндегидей тутуп алып, бүттө караңгылыкка кирип кетип, тетиги жака бекинип, каяктагы бир нерселерди кылып жүдөп калып атат. Ислам андай эмес эле да. Ооба да. Ислам андай эмес эле да. Эмнеге сен андай кылып атасың? Карасаң, мынакей кээ бирки байкелерибиз эми бизге дагы жазып калат, эми аялыңды кызганбайсың, митпейсиңби? Мен аялымды кызганчалык эч ким кызганбайт. Мен аялым маршруткада өмүрүндө өзү жалгыз жүргөн эмес. Жада келсе эжекелердин бардыгы билет, бир жеке барсам, маарекелер, жалаң аялдардын маарекеси болсо, мен сөзсүз түрдө барам. Бүткүл эжелердин мына биздин мындайча айтканда толук катышып жүргөн мындай эжелерибиздин бардыгы билет. Киминин күйөөсү менчелик бир маарекеге алып барган экен, менчелик эч кимиз алып барган эмес. Чынын айтайын. Уялбай азыр мындайча айтканда эфирде деле айтам ал нерсеничи. Анан кийин ошогул адамдарга жаңы ден күч берип, хижапчан болуп деле иштесе болот экен. Биз кыргыздын аялдарын жоготуп албашыбыз керек да. Эмнеге дегенде мына Манас атамын деле келинчеги Каныкей апабыз сөзсүз түрдө жардам берди го. Туура? Ооба. Сөзсүз түрдө жардам берди. Ал эле эмес Курманжанатка энебиз эмне кылды? Ой, жаатсаңар биз силерге жебесин берип туралы деди. А эмнеге анан кийин биз туруп алып туруп, биз кыргыз болсок, мусулман болсок, ошогул адамдардын мына Манас атабыз деле мусулман болду, мынакей Алмамбет аткабыз деле мусулман болду. Курманжанатка энебиз деле мусулман болду. Эмнеге биз алардын жолун жолдобушубуз керек? Эмнеге биз башка жолго түшүшүбүз керек? Жок, кое туруңуздар. Мен ушулардын жолуна түшүрөм. Адамдар көрсүн. Хижапчан болуп иштесе болот экен. Хижапчан болуп мугалим болсо болот экен. Хижапчан болуп алпарчы болсо болот экен. Хижапчан болуп туруп коомдук ишмер болсо болот экен. Хижапчан болуп депутат болсо болот экен. Ушул элдерге бардыгына далилдеп берели деп баштадык. Анан кийин биринчи маарекебизде Кудайга шүгүр өткөргөндөн кийин бизди Кыргызстан элибизде кыргыз элибиз колдоп кетти. Экинчи иш чарабызды Чолпон экинчисин өзүбүз өткөрдүк. Жолугум өнүгүндүн башаты 2 кылып, үчүнчүсүн Чолпон Алмазбекова өткөрдү. Үчүнчүсүн төртүнчүсүн Амал эже өткөрдү. Амал Миронова өткөрдү. Бир канча Анан кийин уже Имам Саракси, берки Хисабен Заид, ошолордун бардыгы өткөрүп, азыркы учурда Кудайга шүгүр. Биз өткөргөндөн кийин 700 кызга. Ооба. Бар спортуда. Аябай тарап кетти, ошондон кийинчи жолук кийгизүү бул, жолук салуу эме. Бул азыр Кыргызстанда эле эмес, чет жактарда деле өткөрүлүп келатат. Кичине өткөрүлүп башталды буюрса. Эмеде дагы өтүп атат бул азыр. Грозныйда дагы биздин клиенттерибиз бар, мен ошолорду байкап турам. Кээде кандай товарларды алып атат, буларга кандай спрос болуп атат, ошого жараша товар чыгарайын деп иногда карап турам да ошолорду. Анан ошол жакта дагы жолук салуу эмени аземин өткөрүшүптүр. Аны көрүп аябай кубандык. Анан 31 мартта да буюрса өткөрүлөт экен. Анан менче кыскача мен да рекламадан көрүп калдым. Нашид айт деп чет жактан келишет экен, Ооба. Бул нерсени биз мындай кылдык да. Кыргызстанда чындыгында башка мамлекеттен ырчылар келип, башка мамлекеттен мындай келип иш чара болгон же болбосо ырдап берген нерселерди биздикилер көбү колдой албайт. Биринчиден, экинчиден организационный момент аябай слабый. Үчүнчүдөн алар келбейт да. Анан кийин биз келинчегим ушуларды чакырайлы. Эмнеге дегенде биз Кыргызстандын мына башка биз эми баягы өзүңүздөр көрүп жүргөндөй чет жактарга көп чыгабыз. Бир жылда кеминде 2 мамлекетке барабыз. Кыргызстан кайсы жерде экенин көбү билбейт. Ал эле эмес түрктөр эми билип баштады Кыргызстан кайсы жерде экен. Элестетип атасыздарбы? Биздин бир тууган болгон кээ бирки түрк туугандарыбыз Кыргызстанды билбейт. Тажикстан, Түркменистан, Казакстан, Өзбекстан деп эле турушат. Жок, көрдүңүзбү? Эми ушул нерсебизди биз таанытыштын себебинен Каирден нашыдырчыларды 2 нашыдырчы, 1 менеджерди Каирден алып келебиз. Иншалла аларга визаларын да өзүбүз даярдап беребиз. Бүткүл нерсесин даярдап, Кыргызстанды мындайча айтканда алар дүйнөлүк аренадагы ырчылар. Дүйнөлүк деңгээлде орну бар ырчылар. Эмнеге дегенде бул
нашытырдаган эң таанымал ырчылардын бири. ооба биз билгенден ооба баардыгыбыз билген эле. Анан кийин экөө Каирден келишет буйруса. Экөөсү Чечнядан келет, Махачкаладан келет буйруса. Ошолордун баардыгына сүйлөшүүлөр кылдык. Атайын ушул биз башка көрдүңүздөрбү, бирөөсү дүйнөнүн наркы тарабынан болсо, бирөөсү берки тарабынан, бирөөсү мындайча айтканда араб болсо, бирөө болсо чечен болсо, ушундай кыргыздарга келип баардык бир тууган экенин тартуулап берсе адамдарга дагы кошумча дем күч болот. Ооба да, туура. Ар бир адамга кошумча дем күч болсун деп ошол себептен ушундай конок кылып чакырып атабыз. Аллах ыраазы болсун сиздерден. Мисалы жөн эле жол салып койбостон ошол эле учурда мындай бир чоң бир салтанаттуу иш-чара өткөрүп жатат экенсиздер да. Анан бизде азыр ассалому алейкум таксыр, Аллах ыраазы болсун дейт. Атайын бир жакшы өздөрүнүн комментарийин калтырып кетиштер буюрса. Алейкум ассалам. Азыр сиздерден дагы бир суроо узаткым келет сиздерге. Мына ушул кайрымдуулук, садака иштери балелерден сактайт дейт да. Мисалы ошол эле байлыгы бар адамдар же болбосо азыркы учурда жакшы өздөрүнүн бизнесин аркалап жүргөн адамдар кээ бирлери ошол садака берүүдөн мындай зарыкланышат да. Негизи эле ушуга далил катары сиздер өзүңүздөр бир жакшы ой пикирлериңизди айтып өтсөңүздөр. Дагы да сурооңуздарга кичине алысырактан кайтсам, уруксат берсеңиздер. Албетте. Бул мындай да, биз өзүбүздөн эмес, биринчи сырттан мен сиздерге айтып берейин. Менин байдо тааныштарым, туугандарым, карын катнаштарым көп. Арасынан миллионер адамдар бар. Доллары миллионер адамдар дагы уже мындайча айтканда элдерге такыр билдиргизи келбей калган. Эмнеге дегенде ал менен биз деле көп жолугабыз. Эмнеге дегенде мындай да, бизге кечке СМС жазышат. Күнүндө жумасында кеминде 1-2 адам чалат, 2-3 адам жазат. Анын маселесин карап бериш. Ага толук жардам беришиң керек. Арасынан алдагандар да чыгат, чындыгы да чыгат. Алдагандар дароо эле кичине сабыр кылып койсоң да, сен бербейт экенсиң, сен минтет экенсиң, тигинтет экенсиң, наоборот башыңан ылдый. Шоп чыгат. Кээ бирки адамдарыбыз ушундай тажап калган, бай адамдарыбыз. Алардын үйүнө адамдар жада кезде үйүнө чейин келип сурай берип, ал өзү сураган аз келгенсип, интернеттен сураган аз келгенсип, башка бир тааныштары да анын үйүнө ээрчитип келе берип, уже үйүн дагы кай жерде жашайт экенин элдерге айтпай калган туугандарыбыз бар да. Мен эми өзүм көрүп жүрөм. Эмнеге дегенде бардыгыңыздардын маселеси өтө зарыл, бирок мен айтат элем, бизде Кыргызстанда тилемчилер аябай көбөйүп кетти. Мен мынакей тилемчилерге иш кылганыма 12 жылдан ашып калыптыр. 12 жылдан бери мынакей мен билем, бир балдар мен 12 жыл мурун күнүнө 200 сом иштейт элем. Күнүнө 200 сом иштейт элем, ал малда самса доставка кылып иштейт элем. Бирок тилемчилер күнүнө ошол малда 2000 сом иштейт элем. Ал азыркы учурда дагы деле үйү жок, дагы деле бомж, дагы деле мындай. Меники Кудайга шүгүр. Көрдүңүзбү? Эмнеге? Кимде ким ушул тилемчилик кыла турган болсо, Аллах Таалага ушундай жакырчылыктын эшигин ачып коет, ал эшикти эч ким тоса албайт. Ошол себептен айтып берейли, кичине болсо дагы бирөөдө тажатып албаңыздар, бирөөдөн тилемчилебеңиздер. Кичине токтоп, биринчиден биз кыргыздар өтө тууганга бай келебиз. Экинчиден кошунага бай келебиз. Ушунун баардыгы кыргыз эли баардыгыбыз бир тууганбыз. Биринчи тууганыңан сура, кошунаңан сура. Болду. Андан ашык чыкпасын. Буга далил катары кайрымдуулук иш кылганда Аллах Таала 10 эсе береке берем деп, сен берсең, мен сага 10 эсе берем деп. Буга далил катары биздин биринчи мындай чоң бир масштабына садакаларыбыздан айта кетейин. Буну мындай бир чоң бир интернетке чыгарып айткан эмеспиз да. Биз баягы Раматылык Чубак устазыбыз каза болгон учурда ошондо биз төркүнүбүзгө кетип аткан болчубуз. Жолдошум менен менин төркүнүмө кетип аткан болчубуз. Анан жолдо каза болуп калды. Биз Жалал атка жеткен болчубуз ошондо. Анан Жалал атка келип коюлат экен деп уктук да жолдон. Анда биз Жалал атта калып калалы, жаназасына катышып калалы деп калдык. Анан ошол жерде устаздардын көбүндө акча жок, баягы келип жаназага катышайын десе, Исламский универдин кээ бир устаздарында акча жок болуп, биз анан келе бериңиздер, биз каржылайбыз деп жолдошум ошого бир машинаны коюп берип, баягындай степке эми устаздардын көбү жаназага катышып калсын, кийин өкүнүп калбай турган болсун деп
жол киресин барып келишине каржылап берип атты да. Анан кошумча ал устаздар, көпчүлүк адамдар алыстан келсе, булардын курсагы ачат деп ойлодук да. Анан өлгөн жерден тамак жегенге болбойт. Анан канчалаган адамдар келет ал жерге, курсактары ачып кайра кетпесин деп биз ушундай бир эме кылып, бир койду союп, бир кап мындай неме алып, күрүч, морковка, сабыз алып, общий 5 чарадай плов жасадык да. Плов жасап, разы болсун сиздерден. Пловду элдерге тараттык. Байка коюлгандан кийин элдерге тараттык. Анан ошентип мейли соолуп ишти кылдык деп өзүбүз экөөбүз соолуп иш кылсак, бири-бирибизге кайра сонун иш кылдык деп коюп мактанып кетебиз да. Анан айылга эми акча менен кетип атканбыз да, эми акча жок. Айылга бардык, туугандарды кабар алып кайра келдик да. Келгенде Аллах Таала ушунчалык рызкыны берди бизге. Баягы миллионго чыкпай аткан доход миллиондон ашты да. Аябай мына биз ошондон көп билебиз да, байкайбыз. Берсек эле кайра Аллах Таала бизге көбөйтүп берет да. Андан кийин деле мисалы мына жолугум өнүгүм башаты бирди өткөргөндө, анан Аллах Таала бизге берип атат. Давайте дагы беребиз деп туруп, ошо жолугум өнүгүм башатындагы акчаны сарптайбыз. Биз мындай да, акчабызды толук деле сарптап сала беребиз. Кичине эле бизде бир аз эле доход болсо, толук деле сарптап сала беребиз да Аллах жолунда. Анан кайрадан тура беребиз. Аллах Таала ушундай бир бизге береке берди. Берген сайын доходубуз көбөйүп, ошентип 2 жылдын ичинде 4 үй алганбыз да, 4 үй. Быйылкы эсеп менен эми 3-4 жылдын ичинде, 3 жылдын ичинде 5 үйгө жетипиз да. Канчалык берген сайын Аллах Таала ошончолук сенин рызкыңды көбөйтүп экен да, бере берет экен. Иншаллах. Аллах разы болсун. Азыр Адыл мырза дейт, бизнес тренер болсоңуз болчу да экен. Оюңуз барбы ушул боюнча дейт. Ооба, бирок мындай болуп атат. Өтө мыкты суроо, машалла. Мындай болду да, туугандарым. Азыр баласы жок адам баланы тарбиялашты үйрөтүп, тренинг өтүп, акча алып атат. Психолог эмес, жөн эле бир китепти окуп алып, мен психологмун деген адам сабак өтүп атат. СММди толком деле билбейм, мен СММди неме кылам деп эле. Жок, тууганым. Сен бизнести толком деле кылган эмес, мен бизнес тренер. Мен коучтар толуп кетти, психологдор толуп кетти. Туурабы азыркы учурда? Таргетолог менен СММщиктер. Азыр 4 немеге кирсең эле ушундай. Эмнеге андай болуп кетти? Биздикилер эмне болду? Сен өзүң ким экениңи мындайча айтканда, өзүң выдавать этип атасың. Мен ушундай адаммын деп. Кое туруңуздар. Эгерде биз андайга ала турган болсок, мен жиндер тармагын бүтүргөм. Адамдарды жин Куран менен дарылаганды, шарият окугам. Андан сырткары канча деген мен бомуштарга канча дават кылгам. Истебес Ажыкулов менен бардыгы билет. Эми ал нерсени бардыгын мен ошондоймун деп эле отура берсек болбой калат. Бизнес тренинг тууралуу иншалла мен бир атайын бесплатный курс уюштурайын деп атам. Бирок ушундай нерсе бар да, адам эгерде өзүндө аракет болсо, ошол адамдан натыйжа чыгат. Эгерде ошол аракети бар адамдарды мен бир чогултуп, буйруса бир сабак өтүп берейин деген планым бар. Бирок ал нерсе бекер болот. Экинчиден, чындыгында кыламын деген адамдар үчүн. Анан жөн эле мен акча иштеш үчүн же неме үчүн эмес. Неге дегенде айтып атпаймынбы? СММщиктер менен таргетологдор, психологдор, анан кийин коуч. Толуп кетти азыр, туура? Инстаграмга кирсең эле коуч. Ассаламу алейкум. Субханалла. Анан кийин ал адамдар дагы ушундай кызык болот экен. Бир жерге барып калсаң, ассаламу алейкум. Адыл мырза, сизби деп мындай сени сынтыгат. Ой, Адыл мырза, ошол адам менмин. Мен жөнөкөй эле бир адаммын. Мен сенде коуч же неме эмесмин. Бирок ал нерселерди биз токтотушубуз керек. Неге дегенде бизде мындай да, адамдарда ушундай бир полочка, ячейка дейли, маалымат ячейкалары болот. Ошол маалымат ячейкаларын сиз бизнесмен эмес адамдан бизнес тууралуу толтуруп алсаңыз, бизнесиңиз өлдү. Баласы жок адам баланы кантип тарбиялаш тууралуу сабак өткөн адамдан сиз үйрөнүп алсаңыз, ал балаңыз эртеңки күнү ким болуп чоңоюп чыгат? Бир Аллах билет. Түшүнүп атасызбы? Кыргызда жакшы сөз бар. 1000 жолу уккандан көрү 1 жолу көргөн жакшы деп. Туура? Ал балаң түнү ыйлаганын, түнү неме оодарылганын сен каяктан билесиң? Туура?
ал башка нерсе. Балаң ооруганда көзүң чыгып кетейин деп андан көрө өзүм оорусам жакшы болот эле деген туурабы? Бул сезимдерди ал адам сага эч качан үйрөтүп бере албайт. Сени ташбоор кылып коет. Ооба да. Ал адам эми кээ биркилер мен коучмун же мындаймын. Жок, бардыгыңыздар ал нерсеңиздерди мен чакырат элем, токтотуп туруңуздар. Сен коучтукту өзүң үчүн үйрөн. Психологияны өзүң үчүн окудуң. Сен психологияны мен, например, ушундай бир фатва бергим келет. Психологияны ар бир психолог келип молдодон мен ушундай кылып дарылаймын деп көргөзүп, ошол таризине молдодон фатва алып, только ошо таризинен чыкпай туруп дарыласа, мен макул. Болбосо мен каршымын. Мен кээ бирки адамдарды уктум, ушинтип отуруп алып, давайте представим Бога деп. Ошондойлор бар да. Көрдүңүзбү? Аффирмациялар деп. Ал эмне деген нерсе? Бул биздин элдерибизди мындайча айтканда туура эмес жолго багыттагандын белгиси. Ошол себептен келиңиздер бардыгыбыз туура багыт алалы. Ячейкаңыздарды толтурабыз, бизнес тууралуу толтурабыз десеңиздер, мен сиздерге толтурушууга жардам беремин. Албетте бул ячейкаларды толтурушубуз керек. Баягы математиканы билесиз го? Математикада формулалар бар. Билесиздерби? Бизнес ушул эле нерсе. Сен формуласын үйрөнөсүң, ошол эле. Фих маселеси тоже ошо. Бүттү. Фих маселеси мурун эле жазылган формулалар ошолор эле айтылат да. Ошол сыяктуу бизнес деле ошо. Бирок ошол формулаларды силер эшмат менен, тешмат менен, баягы билбеген адамдар менен кылып албаңыздар. Туура. Ошого чакырат элек иншалла. Машалла. Алла разы болсун сиздерден. Амин. Бул жерде бизнести нөлдөн баштоого бир мисал айтып коюңузчу дейт. Биз ал убакта пандемия баягы дордойдагы жабылган кезде, дордой канча күн, бир айга жакын иштебеди окшойт ошол убакта. Бизде товар жок. Контейнер пустой. Эчтекеси жок да. Биз баарын тапшырып салганбыз, үй алганга тапшырып салганбыз. Эчтеке жок контейнерде. Анан биз өзүбүздүн тааныш эжебизден товар алып, ошол эженин товарларын Контейнерлер жок. Контейнерлер жок, дордой жок, эчтеке жок. Адамдар эмелер посттор турат эми көчөлөрдөчү, өткөрбөй араң өткөрүп жүргөн учурлар болчу да. Ошондо деле бизнес кылса болот да. Биз ошондо деле бизнести аракет кылганбыз, нолдон баштап. Анан бир эжеден товар алганбыз, өзүбүздүн тааныш эже болчу. Аны үйгө алып келип алып туруп сатып баштаганбыз. Үйгө алып келип, интернетке чыгарып, инстаграмга чыгарып, сатылган товарды ошол эжеге акчаларын чыгарып берип, ал эжеге деле жакшы болду, себеби ал эже иштеген жок, эме учурунда жабылган учурдачы. Ал үйдө болуп калды. Как раз ал эжеге дагы жардам болду. Как раз ошол убакта өзү баласы операция болуп акча таппай калган учурда биз бияктан тиги товарларды сатышып, жолдошум аябай мындай шустрый адам, орусча айтканда. Оптом товарларды Казакстанга кантип жиберебиз деп ойлонушуп отурган учурда жолдошум мындай немелерди таап, жолдорун таап, мен заказ принимать этип, клиенттерге жиберем, бул салып жөнөтөт да. Анан кошумча айылдарга салып ошентип доходубузду көтөрүп алганбыз да. Анан кайра өзүбүз кайналып, кайрадан тигип, кайрадан ушинтип баштаган учур болгон да. Мисалы сиз аракет кылып иштесеңиз болот, бирөөдөн товарын алып, карызга сурасаңыз, эгерде карызга бербесе, дагы бир жолу, эгерде карызга бербесе, сиз анын сүрөттөрүн алып, инстаграмга жүктөйсүз. Дропшоппинг менен иштесеңиз болот. Көпчүлүк ойлойт да, менден көпчүлүгү канча сом берем сизге, мен мына товарларыңызды интернетке койсом болобу дейт. Ооба болот деп анан айтам. Ушуларды койдум, анан канча сом берем, канча эсептеп бериңиз деп айтышат да. Мага сом бербей эле кой деп айтам да. Сен мага сом бербей эле кой, мен товарларымды коюп сата бер. Сага бирөө заказ берсе, ошол товардын эмесин акчасын өзүңө салдырт дагы, мага келип туруп 1 штук болобу, 2 штук болобу сага берейин макул деп, 1 штуктан болсо дагы тияктан клиент акча салса, ошол акчанын оптум сынасын мага берет дагы, калган пайдасын өзүнө алып кетет да. Ушул жол менен иштесе болот. Любой нерсени мына интернет, азыр интернет заманы болуп калды го. Интернет аркылуу бүт нерсени чыгарып алып туруп, сүрөтүн эле сурап туруп, сатылган товарды ошо эсинен оптум баада алып туруп жөнөтүп турса болот да. Убактыбыз барбы жокпу? Сүйлөй бериңиз, азыр бир жол жыйынтыктайбыз. Мен кичине кыскача кошумча кошуп кетейин келинчегимдин сөзүнө. Биздин эжелерибиздин эң чоң жаңылышы меники өзгөчө болуш керек. Субханалла. Сен миллион салсаң дагы сен банкрот болосуң.
Эмнеге дегенде сен кийимиңдин вкусу 1000 эсе жакшы болсун. 1000 эсе Софиядан мейли вкусуң жакшы болсун. Сен дүйнө жүзүндөгү менмин деген дизайнерлерден окуп кел. Рынок бул башка нерсе. Түшүнүктүбү? Рынок өзүнүн талабын коет. Сен азыр эмне мода экенин билбейсиң. Сен биринчи по диктовка жүр. Бардыгы эле мен өзүмчө цех ачып өзүмчө жок, тууган, сен шашпа ал жака. Сен биринчи ритмге түшүп ал. Сен кайсы жерде сен магазинге барып алып туруп унду бул унду тиги жерде деле сатат экен деп айтпайсың да. Ооба да. Бул кийимди ар бир адам сатканга укуктуу. Мейли ал Айнур стайл болсун, мейли ал башка фирма болсун, мейли ал турецкий болсун, мейли ал Кытайдан чыксын, аны сатканга ар бир адамдын укугу бар. Ооба. А биздикилер дароо өзүнүн фирмасы болуш керек, өзүнүн сеники эч кимге кетпейт. Кошумча дагы бир нерсе, кыздардын көбү өзүнүн вкусуна жараша бирөөлөрдөн товар сүрөтүн алганда да өзүнүн вкусуна жараша коюшуп алат да. Анан мен айтам, өзүңдүн вкусуңа жараша койбо, ар кимдин вкусу ар кандай болот. Ооба да, туура. Ар кимдин табиити ар кандай. Ошон үчүн сен бүт товар ким киргизип атат оптом санада сага сүрөтүн жиберип атабы, бүт баарын кое бер деп айтам да. Себеби анан алар отурат да, товар сатылбай, өзүнүн табиитине жараша товарларын коюп алып, көп магазиндерди көрөбүз да ошондойчу. Бул бизнес ошибкалар. Көрдүңүзбү? Биз ошон үчүн дайыма айтат элек, далдалчы болушкандан коркуштун кереги жок. Бирөөдүкүн сатыштан уялыштын кереги жок. Үчүнчүдөн сен чоң нерсеге каксызсыңбы? Мына, например, Умра официал фирмабыздын бутигин көрдүңүздөр беле? Кичинекей павильончик. Элдердин бардыгы таң калат. Адыл, бул жерден офис алсаң болот го, бул жер досторум чалат. Досум келчи, айтчы. Досум болчу, ооба, магазин болчу, продуктасы менен сатып алдым. Неге? Ал жердин точкасы. Точкасына байланыштуу продуктасы менен алып, продуктасын элдерге таркат садакага. Ал эми элдер досторум чалат. Досум келчи, мен сага офис берем. Бардык достор мен бекер берем, кел буяка. Жок. Неге? Мен ишти кылайын дейм. Мен мынтип тактап отуруп алып отурбайм да. Иш керек мен ишти кылышым керек. Туурабы? Көрдүңүзбү? Бир нерсе бул сен ишти ойлогондо, экинчи нерсе сен өзүң ойлогондо. Көрдүңүзбү? Өзүн ойлоп, биздин көп адамдарыбыз бизнестен нолго түшүп атат. Эмнеге? Банкротко кетип атат. Эмнеге дегенде ал адам башында ойлойт, все сказочно, все красиво будет деп. Все улыбаются и машут дегендейчи. Бардык бизнесмендерде мына, например, бизди көрүп алып же башка бир бизнесменди көрүп алып, мен ушундай кылсам, мен дагы ушундай болот экем дейт. Жок. Сен андай болушуң үчүн сен толтура сыноодон өтүшүң керек. Ал толтура сыноодон өтүшүң үчүн сен ошо сыноолордон өткөн адамдан бир оз совет сурасаң, эгерде ал адам 200 эмес болсо, сага толугу менен айтып берет. Толук ачык эле айтып берет. Кагылайм, могу жерде мондай кыл, моногу жерде мондай кыл. Бул жерде ушундай кылсаң, ошондой ийгиликке жетесиң. Көрдүңүзбү? Ошол себептен биз 100дөн ашык Кыргызстанда эле 100дөн ашык магазиндер менен иштешебиз. 250. 250, ооба, группабызда 250 бар, мен эми 150-н баягы өзүм жакшы тааныганым үчүн. Андан кийин ар бирөөнө шарттын түзүп беребиз. Бул эмне деген? Жада келсе картаны кантип ачтырышка чейин үйрөттүк. Кээ бирге туугандарыбызга картаны кантип ачыш керек, кайсы картаны ачсаң болгону, кантип ушул жака жеткириштин жолдоруна чейин үйрөтүп бергенбиз. Эми бул нерседе адам азыр деле бизге жазса үйрөтүп беребиз. Азыр деле үйрөтүп беребиз. Кыйынчылыгы жок, бирок адам шашып кетпеш керек. Экинчиден өтө чоң нерсени эмес, кичинеден баштай бер. Кичинеден баштай берсең, нолдон баштап акырындык менен сен качан мындайча айтканда сен ойлойсуң, чоң бир корпорацияны башкара алам деп. Бирок ал корпорациянын ичинде 5000 адамдын ою 5000 түрдө. Ооба да. Сен аны кантип түшүндүрөсүң? Ошого нерсеге түшүндүрүш үчүн сен 5 адамдан, 1 адамдан башкарып үйрөн, анан ошол адамдарды башкарып отуруп жеткениңде 5000 адамың да кетип калбайт, 5000 адамың дагы сенин жумушуңду толук аткарып берет, сен 5000 адамга өзүң дагы даяр болуп барасың. Ошон үчүн иншалла кичинеден баштай бергиле. Иншалла. Азастан мындайча айтканда көптүк көрсө көл болот дегендей. Ооба. Акырындык менен баштай берсең иншалла ийгиликке жетишет. Ооба. Алла ыраазы болсун сиздерден. Өтө сонун акыл кеңешиңиздерди айтып өттүңүздөр. Буюрса биздин угармандар, көрөрмандар да угуп, сөзсүз түрдө сабак алыштуу болуш керек. Жана буюрса иншалла нолдон баштайм деп аткандар да болуп атса керек. Андыктан азыр өзүңүздөрдүн каалоо тилектериңиздерди айтып өтсөңүздөр, ушуну менен эфирибизди жыйынтыктай беребиз. Биринчи келинчегиме берели. Мен сөздү жыйынтыктап берейин. Эми сөздү жыйынтыктай кете турган болсок,
ар бир мусулман эли келечекте Швейцария биякта калсын, жада келсе Осмондору да биякта калсын. Биз андан да жакшыраак доор түзөйлү. Биз андан да жакшыраак Сулейман алейхисаламдыкындай доор түзөйлү. Же болбосо андан дагы жакшыраак күчтүүрөөк бир мамлекет түзөлү. Андан дагы жакшы түзгөнгө сиз менен менин үйүмдөгү бардыгынын, сиздин да үйүңүздөгү бардыгы, кошуна колуңуз, айылыбыз менен бардыгыбыз ушул нерсеге тилектеш болуп, бардыгыбыз өзүбүздүн ушуга салымыбызды кошушубуз керек. Жол курганыбыз жолду жакшыраак курушубуз керек. Дарак эккенибиз жакшыраак дарак тегишибиз керек. Үй салганыбыз жакшыраак үй салышыбыз керек. Кийим тиккенибиз жакшыраак кийим тигишибиз керек. Тамак жасаганыбыз жакшыраак тамак жасашыбыз керек. Ар бирөөбүз жакшылыкка жакшы салым кошойлу. Ар бирөөбүз жакшылыкты кылалы. Ошондо ушу Кыргызстан элибизди, жерибизди өнүктүрүп кетебиз деген ишеничтебиз. Балабызды жакшы жерге окуталы, жакшы жерге окуткандан кийин жакшы жерге ишке орноштуралы, ошонун шыгын өнүктүрөлү, ар бирөөбүз өзүбүздү өнүктүрөлү, өзүбүз өнүктүргөнүбүз аз келгенсип, текеберлигибизди жокко чыгаралы, кыргыз элин өнүктүрөм деп, кыргыз жерин өнүктүрөмүн деп, Кыргызстандын келечегин оңдоймун деп ар бирөөбүз бүгүнтөн баштап ниет кылалы. Бүгүнтөн баштап баардыгыбыз ушу мен Кыргызстанды өнүктүрүп өстүрөмүн, Кыргызстандын чек арасын бекемдеймин деп, Кыргызстанга башка бир мамлекет кол сала албай турган кылып, Кыргызстан башка мамлекеттер Кыргызстанды көрүп, Кыргызстан 5-6 миллион калк экен, ушу 6 миллиону тең сонун жашайт экен. Дүйнө жүзүнүн ар бир бурчуна барганда кыргыз экен деп өзүнүн дасторконун төрүнө өткөрө турган болуп, анда аз келгенсип төргө татыктуу адам болуп, жана ошондой бизди кыргыз экенибизге эле, кыргызстандык экенибизге эле көрүп сыймыктанып, ошол себептен кыргыз элибиздин өнүктүрүп өсүшүнө ар бирөөбүз салым кошолу деп чакырып кетет элем. Ар бирөөңүздөр сиз дагы маанилүүсүз, ар бирөөбүз маанилүүбүз, үйдө уктап жаткан бир тууганым дагы маанилүү. Баардыгыбыз ушу Кыргызстаныбыздын элибизге, жерибизге, өзүбүздүн ишибизге кыянаттык кылбастан, кол койгондо урду сокту кылып жеп койбостон, мындайча айтканда 1 килограмм арматура кете турган жерге 1 килограмм кетирип, 900 грамм кетирбестен 1000 граммын тең толугу менен кетирип, ар бирөөбүз өзүбүздүн жумушубузга кыянаттык кылбастан, ар бирөөбүз өзүбүздүн жумушубузду тагыраак аткарып, ар бирөөбүз ушул нерсеге кызмат кылганга иншалла аракет кылсак, Кыргызстаныбыз, кыргыз жерибиз, кыргыз элибиз мындайча айтканда тез эле өнүгүп кетет деген ишеничтебиз. Баардыгыңыздар ушул нерсеге салым кошуңуздар, кыргызыбыздын өнүгүшүнө салым кошуңуздар. Сиз оңолсоңуз, мен оңолсом, баардыгыбыз оңолобуз дейм иншалла. Ошон үчүн чакырганыңыздар үчүн дагы бир терең ыраазычылык билдиребиз. Аябай жакшы эфир болду деген ишеничтебиз. Эгерде ката кемчиликтер кеткен болсо, кечирим сурайбыз. Рахмат сиздерге дагы. Аллах ыраазы болсун иншалла. Атайын ушунча убактыңыздарды бөлүп бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдирем. Амин, айтканыңыз келсин, буюрса иншалла. Кыргызстан жергебиз, элибиз өнүгүп өсө берсин, буюрса ишиңиздерге ийгилик. Кадырлуу көрөрмандар, сиздер айымдар ааламы берүүсүнөн бай мусулман деген темада маегибизди көрдүңүздөр. Биздин эфирибизден алыстабастан буюрса биз менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.